Ош шаарынын Манасата Кичи районунда жайгашкан Ак Мөр аттуу үй бүлөлүк жатакананын 80ден ашык жашоочусун сот аткаруучулар мажбурлап чыгарууга аракет жасашты. Бирок бул жараян жаңжал менен коштолуп, бир топ нараазычылыктар, тоскоолдуктар орун алды. Бул иш-чара алдын ала пландалгандыктан процесске өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жана тез жардам кызматынын кызматкерлери көз салып турушту. Эскертсек, буга чейин 23 мартта сот аткаруучулардын аракетинен майнап чыкпай койгон. Анткени алар президент Сооронбай Жээнбековго кайрылышып, жыйынтыгында үйдөн мажбурлап чыгаруу процесси июнь айына жылган болчу. Ак Мөр жатаканасынын алдына жергиликтүү тургундар кайрадан чогулушту. Бул жолу жашоочуларды имараттан чыгаруу боюнча сот аткаруучулар келген. Бирок сот аткаруучуларды жашоочулар ичкери кирүүгө мүмкүнчүлүк беришпей, каршылык көрсөтүштү. Өзүңөр сүйлөшкүлө, биз каршы эмеспиз. Тургундар менен үйдүн ээси деп аталган Убайдулла Биденовдун ортосунда бул убакка чейин бир топ каршылыктар орун алган. Ал эми Биденов жатакананын имаратын 2008 жылы 4 миллион 600 миң сомго сатып алганын айтып, өзүнүн мүлкүн кайтарып алууну каалоо менен бирге талап кылууда. 20 миллион очо сөз да болгон жок. Мен азыр мына адвокатка да айттым, сени баягында кылып дүрбөлөңгө салбагын элдер дедим. 20 миллион берип атсам албай кой деп. Мен анда мене кылып предложение андам dedi. Мен дедим 20 миллионго сөз да болгон жок, мен аны баалаган да жокмун дедим мен отур. Анда сөздү кылып. Мен да конца ошол жогорку соттун токтомуна аткарылышым ушу сот аткаруудан мене кылам, требовать этем, болду, ошолор өздөрүнүн ишин кылсын. 20 миллион сом берсе, мен бербейм. Күндүн ысыгына карабай чогулган жашоочулардын айрымдары эсин жоготуп жыгылса, кээ бирөөлөрдүн кан басымы кескин көтөрүлгөн. Тез жардам набасы ден соолугу начарлагандарга жардам көрсөтүү менен алек. Ал эми тургундар өлкө башынан тарта жогорку кеңештин депутаттарына чейин кайрылуу жасап жатышат. Ушу 80 семьянын ушундай кыйналып жашап атканын эске алып, астыңыздарга барган катты көңүл бөлүп караңыздар. Биз сиздерден суранабыз. Мына депутаттардан Жанар Акаевди ушунча аял чогулуп күтүп отурсак келбей кетти. Ушу Убайдулла Биденовдун аркасындагы 4 адам келсин. Депутаттар болсо деле келсин. Биз ушу адамгерчилик менен сүйлөшөбүз. 4 миллионго саткан ушу общежитиянын баасын 44 миллионго чыгаргандыгы үчүн биз макул эмеспиз. Соттун чечиминде бул жерде жашаган 50ден ашык жарандарды чыгаруу көрсөтүлгөн. Бирок Ак Мөр жатакананын жашоочуларынын жактоосу чечим мыйзамсыз чыкканын айтууда. Эми биринчи соттун чечиминде бул үй бүлө мүчөлөрү менен чыксын деп жазылган эмес, жөн ошол адамдардын аттары жазылып калган. Ушул бүгүнкү күндө экинчи жолу мына экинчи аткаруу барактыдагы Ош шаардык соту бул өндүрүшкө албаш керек эле. Эгерде соттошуп жүрүп убактысын өткөрө берсе, Ош шаардык сотуна булар арыз менен биз соттошуп аткандыгына байланыштуу соттун чечимин аткарууга мүмкүн болбоду. Мынанча күн, мынанча жыл, мынча ай аткарганга мүмкүн болбоду. Ошол мөөнөтүн калмай келтирип бериле дегенде, шаардык сот мөөнөтүн калмай келтирип берип, баягы биринчи аткаруу парактын негизинде иш жылмак. Ак Мөр жатаканасында жалпысынан 80ден ашуун батир болсо 500дөн ашуун тургундар жашайт. Ал эми бүгүн сот аткаруучулар милдетин аткара алган жок. Ага негиз тургундардын каршылыгы себеп болду. Ак Мөр жатаканасы СССР убагында жибек чыгаруучу, текстилчик, ачык акционердик коомуна таандык санаторий болгон. Кыргызстан эгемендик алгандан кийин текстил ишканасында иштеген 83 үй бүлө ага кирип отурукташып калган. жетим жесир бейбасалардан үй талашканда өмүрү оңбойсуңар. Оңбосын. Таткашаптан Актилек Акылбек уулу, Нур Ньюс.